Президент Садыр Жапаров 2022 жылы Кыргыз Республикасынын жалпы билим берүү уюмдарында диндердин өнүгүү тарыхы предметин киргизүү жөнүндө жарлыкка кол койгон. Ага ылайык былтыр жаңы окуу жылынан тарта Лейлек районунун мектептеринин 9-класстарына диндердин тарыхы сабагы окутулуп келет. Сабактын негизги максаты диний көз караштан улам келип чыккан араздашууга бөгөт коюп, дин аралык мамилени бекемдөө болуп саналат. Бүгүнкү күндө бул сабак окуучуларга таасирдүү кылып өткөрүү боюнча атайын долбоор жүзөгө ашууда. Разаков шаарындагы мектептеги диндердин өнүгүү тарыхы боюнча сабактан кабарчыбыздын репортажында. Бул 9-класстын окуучулары арасында өтүлүп жаткан сабактагы өзгөчө ыкма. Окууну бул ыкма менен өткөрүү балдардын билим алуусуна өзгөчө ыңгайлуу экендигин алгачкы эле сабакта айкын болду. Окуучулар диндердин тарыхын жана келип чыгышын изилдеп, диний окуулардын маңызын түшүнө башташат. Диндердин маанисин, алардын азыркы коомго тийгизген таасирин жана тенденцияларын талдоо менен окуучулардын мамилеси калыптанат. Айлана чөйрөдө өзүн алып жүрүүгө, сабырдуулукка үйрөнүшөт дейт долбоордун фасилитаторлору. Долбоор АКШ элчилиги тарабынан колдоого алынган. Азыркы учурда бүгүн Разаков шаарындагы 14 мектепке чыгырык оюну атайын типографиядан чыгарылып, мектеп жамаатына тапшырылды. Мугалимдер бул оюнду бүгүнкү сабактарында окуучулар менен биргеликте ойноп, сабактарды эффективдүү өткөндүгүн айтып өтүштү. Андан сырткары окуучулар дагы бул оюн аркылуу сабак кызыктуу, интерактивдүү өткөндүгүн өз сөздөрүндө айтышты. Бул оюн окуучулардын критикалык ой жүгүртүүсүн жогорулатат. Бир жерге баарыбыз кошулуп калганда баягы ылдамдык кылдый түшүп кетет го. Диндердин өнүгүү тарыхы сабагы билим берүү жөнүндө мыйзамынын нормаларына ылайык жана Кыргыз Республикасынын мектептеринде жалпы орто билим берүүнүн мамлекеттик стандарттарынын негизинде 2023 окуу жылдын башынан 7-8-9 класстардын окуучуларына берилип баштаган. Буга чейин пилоттук режимде окутулуп келген. Диндердин өнүгүү тарыхы предмети окуучуларга диндер жана алардын мазмуну, мамилелер, адеп, ахлак, улуттук баалуулуктар жөнүндө түшүнүк берет. Ал эми бул түшүнүктөрдү даана жана таасын жеткирүү үчүн чыгырык интерактивдүү оюну киргизилген. Билим алышка, билим беришке. Бирок орто болобу, жогорку болобу, кандай болобу, баары бир да окутушка бирок именно орто эмес да бул жерде. Биз ошол оюн аркылуу биз түшүнбөгөн нерселерди түшүнүп кеттик. Китептен биз кызыктуу жана кызыкпай окуйбуз. Ал эми бул оюндар менен досторубуз менен биргеликте кызыгып, түшүнүп жана биздин эсибизде кала тургандыкча окуп үйрөндүк. Бизге бүгүн ошол чыгырык оюну аттуу оюн келди. Биз ошол дин тануу сабагында бул оюнду ойнодук. Бул оюнда биз билбеген жана билген маалыматтар келди. Биз буларга жооп берип, ар жактан маалымат алдык. Кыргыздарды басып алгандан кийин Саттык Буурахандын баардык мамлекеттерди ушул динди таралышына себепчи болуп, кыргыздар дагы 10-кылымда ушул динди кабыл алды. Биздин өлкөдө ар кандай диндерди карманган 100дөн ашык этностун өкүлдөрү жашайт. Алар боюнча окуучуларга маалымат берүү, диний билим берүүнү кеңири калыптандыруу коомдук зарылчылыктан улам келип чыккан. Улуттар аралык мамилени бекемдөө мамлекетибизде чоң роль ойногондуктан ушул сабакты киргизүү демилгеси көтөрүлгөн. Бул диндердин өнүгүү тарыхы 2016 жылдан 2020 чейин апробациялык сабак болуп кирген эле. Ал эми класстарга 8-7 класстарга дагы 9 класстарга сабак болуп кирди. Биз бул сабак боюнча окуучуларга мен ошол диндердин жалпы эле дүйнөлүк диндер боюнча тааныштырып, ошол сабакты өтүп келем. Ал эми бүгүнкү ушул АКШ тарабынан уюштурулган долбоордогу ушул чыгырык оюну биздин сабакты мындан дагы кызыктуураак, жеткиликтүүрөөк кылганга жетиштик. Ал эми мындан алдын мен дайыма окуучуларды топторго бөлүп жана ушундай кызыктуу оюндарды, башка оюндарды колдонгонбуз. Бирок азыркы биздин чыгырык оюну мындан дагы жакшыраак окуучуларга жеткиликтүү болду, кызыктуу болду деп айта алам.
Дин таанууну окутуу гуманитардык билим берүүнүн курамдык бөлүгү болуп өсүп келе жаткан муунга жана жаштарга дин, анын тарыхы, адамзаттын жашоосундагы ролу, маданияты, руханий адеп ахлак чөйрөсү жөнүндө объективдүү илимий багыт алууга мүмкүнчүлүк берет. Кайсы сөз экенин анан силер айтасыңар, суроо бересиңер, мен жандуумунбу, жандуу эмесминби? Адаммынбы? Жок. Жерменби? Жок. Тоомунбу? Жок. Буюмменби? Жок. Нерсеби? Жок. Кичине багыт берип айтып берсеңер болот. Айсулуу Абдилаким кызы, Бакыт Саитов, жаңылыктар. Туулгандан беште берген. Мамлекеттин